Асанов милицияның қызықчылығын сатқан деп қызматтан бошотылды. Премьер-министр Мухамбет Қалай Абылғазиевтің бұйрығы менен ішкі істер министрінің орынбасары Құрсан Асанов қызматынан бошотылды. Бұл туралы ішкі істер министрінің басма сөз қызматы хабарлады. Маалыматта ішкі істер министрлігінің ішкіліктөлөр қызматы 7-8 августта оқиялардың жүрүшүндө массалык башалмандыктын алдын алууда. Коомдук коопсуздукту сактоодо Алмазбек Атамбаевди кармап алып келүүгө багытталган иш-чаралардын жүрүшүндө ички иштер министринин орун басары Курсан Асановдун ишмердүүлүгү боюнча кызматтык иликтөө жүргүзүлдү деп айтылат. Кызматтык иликтөөнүн жыйынтыгы менен милициянын кызыкчылыгын саткандыгы жана ага карата ишенимдин жок болгондугу аныкталгандыгы үчүн ИИМдин орун басарлык кызматынан Курсан Асановду бошотуу тууралуу сунуш киргизилген. Учурда кызматтык иликтөөнүн жыйынтыгы башкы прокуратурага юридикалык бериш үчүн жиберилди. Ал эми Курсан Асанов ИИМдин ичкиликтөө кызматынын ага карата чечими боюнча азаттыкка кыскача комментарий берди. Буйруса баары жакшы болот, мен колумдан келгенди кылдым. Мага эч кандай айып коюлган жок, башка комментарий бере албайм. Мен эч нерсе менен таанышкан жокмун, деди Асанов.